Бүгүн айтам, мына кызыл китеп сакталбайт, бир да бир нормасы сакталбайт. Кыргыз Республикасынын жарандары туулгандан баштап эркин жана өз пикирлерин, өз талаптарын ээн эркин жыйын өткөрүп айта алат дейт. Өткөрүп көргүлө жыйынды бүгүн. Ачуу кишинин алдында гана өткөрөсүңөр дейт, Горькийдин алдында. Ага дагы шаардык мэрия тыюу салды. Кайсы эркиндикти айтып атабыз? Анан Медет Шеримкулович жакшы сөз айтты. Баш кесмек да бар да, тил кесмек жок деген улутпуз. Ошонубуз менен улукпуз дегендей сөз айттыңыз. Ошол улуктугубуз жоголду, Медет Шеримкулович. Бүгүн мына жерде дагы, Жогорку Кеңеште дагы сөз айтаардан баштап 90 толгонот. Көчөдө сөз айткандан 90 толгонот. Мына жакшылык жамандыктарда бирге болуп атабыз. Чыгып барганда мыкты, жакшы, туура айтып атасыз, бирок бизди түшүнөсүз да дегендерди сиз дагы көрүп жүрөсүз. Биз да көрүп атабыз. Ойлоп коюңуз да, менде тигиндей, андай да, мындай да деген 90 шылтоон айтабыз, бирок айтпайбыз. Дубалга кадап атып, башыңа айбалта турса дагы, бир жашоо, бир өлүм. Биз көкөлөтө бергенден көкөлөтө берип ушул жерге келдик. Кайсы президентти көкөлөткөн жокпуз, садагалар, айткылачы. Кайсы президентти көкөлөткөн жокпуз? Ваше превосходительство, ваше высочество. Сиз бар үчүн күн чыгып атат. Сиз бар үчүн гүл гүлдөп атат. Сиз президент болуп келдиңиз, уй жылында туулупсуз, алмалардын гүлдөгөнүн караңызчы деп көкөлөтүп келген биз эмеспи? Ачуу сөз. Мен кечирим сурайм сиздерден. Бирок менин жүрөгүм мындан башка сөздү айта албайт бүгүн. Менин көзүм ушуларды көрүп турат. Менин акылым ушуларды түшүнүп турат. Эгер башка дүнүйө, башка ааламда жашап атсам, мен кечирим сурайм. Баарыңыздарды тизилген бойдон кете бериңиздер деп. Анан бир жакшы бир келечекке баратабыз деп айткан сөздөн алысмын. Кайда баратканыбызды бир жараткан өзү билет. Кайда барып токторубузду дагы жараткан өзү билет. Муну майрамдап, майрамдоого менин укугум жетпейт, күчүм да жетпейт. Майрам күн катарында да көрбөйм. Эгерде ушул жердеги жазылган, айтылгандардын бүтүндөй баары кыйшаюусуз аткарылып атса, мен ушул китепти төбөмө көтөрүп алып жүргөнгө даяр элем. Бирок тилекке каршы андай эмес. Миңдеген, миңдеген түрмөдө жаткан адамдардын тагдыры менен мына залда отуруп кол чаап аткан адамдардын тагдыры эки башка. Ошолор ичип, ошолор жеп аткан тамак менен азыр чыгып биз ичкен чай, биз жеген тамактын экөөнүн эки башка. Экөөнүн тагдыры эки башка. Ошондуктан мен мындай той тамашаларга катыша да албайм, куттуу болсун деп айта албайм. Бир гана кайрылаарым ушул: жараткан элиме акыл эс бер. Жараткан элиме сабырдуулук бер. Жараткан өзүң гана сактабасаң, биз көрпенделердин колунан келбей калды. Биздин акылыбыз жетпей калды. Биздин күчүбүз жетпей калды. Элге инсап берсин, ыйман берсин, акыл эс берсин. Ыймандуу эл жетекчилерди кайсы жолго салышты ыйман менен өзү билет. Рахмат, бар болуңуздар.